Убагында UFC уюмунда чемпиондук курун тагынып, баардыгын таң калтырып жүргөн Генри Сехудо Айсулуу Тыныбековага эмне деп жазды? Бүгүн бул тууралуу сөз кылалы. UFC уюмунун 57 жана 61ге чейинки салмактарында убагында чемпиондук курду кармап, бүткүл дүйнөнү таң калтырган Генри Сехудо Айсулуу Тыныбекованын Инстаграмдагы видеосунун алдында мактоо сөзүн жазды. Тыныбекова америкалык спортчуларга кезектеги семинарын өткөрүп, мастер класс болгондугу тууралуу видеону жайгаштырган. Анын алдына Генри Сехудо «Чемпион» деген сөз менен жазып калтырды. Ал эми биздин спортчубуз дагы жөн калтырбай, Генри Сехудого жооп кылып, «Сен чемпионсуң» деди. Эсиңиздерде болсо, Генри Сехудо 2008-жылы эркин күрөш боюнча Олимпиада чемпиону аталган. Ошондой эле дүйнө чемпиону, панамерикалык чемпионаттардын жеңүүчүсү болуп бир нече жолу табылган. Мындай дүйнөлүк деңгээлдеги спортчуларга чейин биздин атлеттердин ийгилиги жетип жаткандыгы кубандырбай койбойт. Мына ушундай мисалдардан улам эркин күрөш боюнча дүйнө чемпиондугун багындырган, олимпиадалык медалдарды жеңген спортчулар канчалык деңгээлге чейин жетүүгө мүмкүнчүлүгү бар экендигин көрүүдөбүз. Каналга жазылып, коңгуроону басып, комментарий калтырып туруңуздар.